Биз бүгүн дүйнө эл жомокторунан Камбоджа эл жомогун тандадык. Кеттик анда. Кичипейил коён. Өтө кичипейил, өтө сылык коён болуптур. Бир курдай багбандын чарбагынан капыстага нык тоюп, үйүнө жөнөй берерде капыстан түлкүнү көзү чалат. Ал түлкү дыйкандын короосунан бир тоок сүйрөп кете албаганына аябай жаны ачып, арданып, токойго кайтып бараткандагысы болчу. Аны көргөн коёндун жүрөгү шуу дейт. Качайын дейт, кайда качат? Шашкалактаган кургур үңкүргө сүңгүйт. А үңкүрдө түлкүдөн да коркунучтуу жылан жатыптыр. Канткен менен коён жакшы тарбия көргөн да, бирөөнүн үйүнө уруксатсыз кирүүгө болбостугун аңдап, саламдашуу керектигин ойлонот. А бирок ким менен? Үңкүр мененби? Албетте, кичипейилдик үчүн коён арткы эки бутуна отура калып, салам узатып турганы. Арыбаңыз, урматтуу үңкүр, кирүүгө уруксаат бекен? Бул үндү уккан жылан ушундай сүйүндү. Коёндун эти дегенде анын тили таңдайга тартат эмеспи. Кире бер! Коёнду алдагысы келген жылан үн катты. Бирок бул үндү уккан коён тиги жалаңгычты дароо тааныды. Тынчыңызды алганым үчүн кечирип коюңуз. Кой энектерим мени күтүп калышканы эсимден эбак чыгып кетиптир. Жакшы калыңыз! Деп, буту үзүлгөнчө качып жөнөдү. Өз үңкүрүнө жүгүрүп жеткен коён кичипейилдик эч кимге эч качан зыяны тийгизбегендигин ойлонуп отурду. А жылан болсо түймөлөктөшүп жатып алып, өзүнчө наалыптыр. Ушундан көрө үн чыгарбаш керек болчу. Ай, ушул коёндун кичипейилдигине алданып калганым, а! Мен ага кир деп уруксат бербес элем деле, баары бир кирмек да. Көрдүңөрбү, балдар, кичипейилдик маанилүү экенин. Элестеткиле, кокустан коён брррр деген үнүн чыгарса, эмне болмок? Муну ойлогондон да коркосуң.